Чолпонбай Төлөбердиев атындагы номер 2 жалпы билим берүү инновациялык мектебинин тарых мугалими Осмонкул Абегайым Токтосуновна. Саламатсыңарбы, балдар? Бүгүнкү сабактын темасы адам укуктары деген эмне? Сабактын максаты: силер адам укугу эмне экендигин билесиңер жана ал адам үчүн кызмат кылган мыйзамды өз учурунда колдоно билүүнү үйрөнөсүңөр. Өз укугун билүү менен өзгөлөрдүн да укугун тебелөөнү билүү менен адамдарды сыйлай билүүгө багыт аласыңар. Өзүн өзү коргоого, башкалардын укугун сыйлай билүүгө, адамгерчиликтүүлүккө, ынтымактуулукка тарбияланасыңар. Адам укугу деген эмне? Адам укугу адамдын мамлекетке карата укуктук статусун, анын экономикалык, социалдык, саясий, маданий чөйрөлөрүндөгү мүмкүнчүлүктөрүн жана каалоо талаптарын мүнөздөочү түшүнүк. Адам укуктары түшүнүгү буржуазиялык революционер доорунда эле пайда болгон. Азыркы дүйнөдөгү басымдуу пикирлер боюнча адам укуктары табигый жана кайра алынбас мүнөзгө ээ. Адам укуктарынын эркин жана натыйжалуу жүзөгө ашырылышы жарандык, коомдук жана укуктук мамлекеттин негизги белгилеринин бири. 10 декабрь бүткүл дүйнөлүк адам укугун коргоо күнү. Парижде 1948 10 декабрда адам укугунун жалпы декларациясы кабыл алынган. Кыргыз Республикасы эгемендүүлүккө ээ болгондон бери адам укугу боюнча 30 эл аралык келишимге кол коюп, уюмдарга мүчө болуп кирген. Мындай кадам адам укугу боюнча кабыл алынган жалпы эл аралык принцип, нормаларга баш ийип, ошолордун жолу менен болууну талап кылат. Кыргыз Республикасынын Конституциясы ар бир жарандын укугунун расасына, жынысына, тилине жана эркиндигине карабай бирдей экендигин бекемдейт. Мамлекет ар бир адамдын укугун жана эркиндигин туура пайдаланышына кепилдик берет. Жарандын укугунун жана эркиндигинин конституциялык кепилдиги болуп, Кыргыз Республикасынын акыйкатчысы, Кыргыз Республикасынын президентинин алдындагы адам укугу боюнча комиссия эсептелинет. Адамга табият берген жана мамлекет тарабынан корголуп жана гарантияланып турган укуктар. Бул укуктар ар бир адамга төрөлгөндөн эле таандык болуп, мыйзамдык чектөөлөрдөн жана мамлекеттик чек аралардан көз карандысыз аракет кылат. Буларга жашоо жана дененин кол тийбестиги укугу, кишинин кадырын сыйлоо, мыйзамсыз камоо жана кармоодон эркин болушуна ишеним жана абийир эркиндиги жана башка кирет. Инсандын укугу жана эркиндигин өтө кеңирээк комплексин, алардын ар кандай түрлөрүн өзүнө камтыйт. Граждандык, саясий, экономикалык. Эң жогорку коллективдүү укук бул көз каранды эмес мамлекетти түзүү укугу. Эгерде бул укукту ишке ашыруу мүмкүнчүлүгү болбосо, анда мектептерде эне тилинде окутуу же белгилүү бир райондордо өз тилин расмий тил катары мыйзамды бекитүү үчүн күрөшүү жана башка. Коллективдүү укук көп улуттук мамлекеттердеги этностук азчылыктардын аракеттерине мүнөздүү. Адам укугу жана эркиндиги тепселенген өлкөлөрдө коллективдүү укук курч мүнөздүү болуп, ички карама-каршылыктарга алып келет. Бүгүнкү сабакты бышыктоо: адам укугу деген эмне? Анын кандай түрлөрү бар? Адам укугунун жалпы декларациясы качан кабыл алынган? Сабакты жыйынтыктоо: мына балдар, биз бүгүнкү сабакта силер менен адам укугу жөнүндө кеңири баарлаштык. Ар бирибиз өзүбүздүн укугубузду билип, ошого карап жол тутканбыз. Биздин укугубуз экен. Ошону менен бирге башкаларды да өзүбүздөй ойлоп, алардын да укугун кол тийбестигин тебелебестен мамиле кылганыбыз оң. Мамлекетибиздеги укук, кол тийбестик баарыбызга бирдей экен. Көңүл бурганыңарга рахмат. Саламатта калгыла.